Кыздар, бүгүн кыздардын майрамы экен. Майрамыңар куттуу болсун. Силердин өмүрүңөр бакытка ылайыктуу, бактылуу кыздар болгула. Ушу кыргыз элибиздин керегине жараган, ушу ата энеңердин ишенимин актаган алтындай жакшынакай кыздар болгула. Элибизге кызмат кылып бергиле. Биздин элибизде мына илгертен эле баягы мына өзү туугандар башка ислам дининде жашаган элге караганда биздин кыргыз элинде кыздар шайыр, жакшынакай жашоодо өтүшкөн да. Ошон үчүн биздин элде Курманжандарга окшогон, кайынкенеңерге окшогон жакшы адамдар чыгышкан. Азыркы күндө дагы ошондой адамдар көп. Бизде, мисалы үчүн, биздин кыргыз мамлекети түптөлгөндөн баштап биздин кыз келиндер көп партиялык кызматтарда иштеген. Мисалы үчүн, мобу Гүлипа Конушалова деген болгон, маданият министри болуп иштеди. Кийин дагы ушул партиялык кызматтарда пенсияга чыкканга чейин иштеп жүрдү. Мына биздин кыздар дагы көп, келин кыздар жакшы иштеп, үлгүлүү кызмат кылгандар көп. Эми аларды айтып турган болсок, мына Саламат Кочкорова деген, билесиңер өзүңөр, акыркы жылда Жогорку Кеңештин депутаты болуп иштеди, жакшы кызматтар кылган. Өзү сааныч эле, азыркы сааныч. Ошол жерде Момунова Турлайым деген бар эле, ушул саачылар. Андан башка дагы жаштарыбыз көп, көп эмгектенген. Силер дагы ошолорду эске алып, ошол эжекеңердей болуп, кыздардын эле неме жасаган иштериндей элиңерге жакшы кызмат кылгыла жараңдар. Келечегиңер кең болсун, бактылуу болгула, заманыңар тынч болсун, оорусуздуктардан тышкары болгула. Дайым жакшы тилек кылсаңар, тилегиңерге жетесиңер эле. Жакшы тилек менен биз элибизге жакшы кызмат кылабыз деп, жакшы тилек менен жашагыла.